Рахат Усманов Сатбалдын Аматов атындагы Нарын мамлекеттик университетинин алгачкы бүтүрүүчүлөрүнүн бири. Айтымында бул окуу жайы жаңы ачылган учурда түпөйүл ойлорду гана окуп бүткөнүн билдирет. Анткени университет материалдык техникалык жактан алсыз. Ошол эле учурда билим алууда шарттардын жоктугу себеп болгон. Бирок илим алууда шылтоолорду издөө, мүмкүнчүлүктөрдү издеген студенттерден, окутуучулардын аруу тилектери менен турмуштан өз ордуларын таап, жакшы кызматтарда иштеген бүтүрүүчүлөр болуп чыгышкан. Ар кандай возрасттагы кыздар, балдар окуп калышты. Анан билимге умтулган жакшы жаштар болчу ошо кезде. Анан ошонун баары бирдимдикте бир 170-200 баладай баштап окуганбыз. Азыркыга чейин ошо баарыбыз бирибиз менен байланышып турабыз. Нарвард коомдук уюму 2021 жылы юстиция министрлигинен каттоодон өткөн айрым демилгелүү бүтүрүүчүлөрү тарабынан материалдык колдоого алынып, окуу жайдын алдына инсталляция атайын бурч уюштурулган. Ушул Нарын университети, Борбордук Азия университети, Нарын шаарын Гарвардда өнүктүрүш керек дегенден кийин буларда кеңешип өздөрүнүн атын бүтүрүүчүлөрдүн ассоциациясы деп Нарвард деп коюшкан да. Азыр коомдук башталышта Нарын мамлекеттик университетинин бүтүрүүчүлөрдүн башын бириктирген бир жамааттын ушул университеттин имиджин көтөрүү, университетке бир кызматташуу, өнөктөштүктү күчөтүү максатында уюштурулган жамаат. Гарвардды Гарвард кылган университет эмес, анын бүтүрүүчүлөрү демекчи, мына ушундай жакшы тилек менен коюлган Нарвард коомдук уюму университет менен бүтүрүүчүлөрдүн алакасын бекем дейт. Ошол эле учурда жыйынтыкты көрсөткөн мыкты аянча болоорун уюштуруучулар белгилеп өтүштү. Наргиза Жумаделкызы, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары.